көргөндө эле бул дрондун мультиспектралдык тасмасын көрсө болот. Бул ушул биз турган поляны көрсө болот. Могу кызыл жерлер бул жакшы өскөн жерлер да. Бул өсүмдүктүн составында канча хлорофилл бар деген көрсөтөт да. Мисалы кандай фотосинтез кандай жүрүшүн көрсөтөт да ушул жердечи. Мисалы бул кызыл жерлер бул жакшы деген сөз да. Мисалы могу биякта жашыл бул ачык жерлер себилбей калган же өсүмдүк начар өсүп аткан белгиси да. Мисалы бул дрон көрөт, ушул жерде начар өскөнүн байкап туруп, жер семчкич көбүрөөк берилет. Бул дронго азыркы учурда 50 кг селитра жүктөлдү. Бүгүнкү иш-чаранын алкагында Чүй экологиялык лабораториясынын адистери атайын белгиленген аянтка ушуну чачып демонстрациялык түрдө көрсөтүшөт. Анда чогуу байкайлы. Көргөндөй бул кургак жер семирткичтерди бере алат. Бул бир чыкканда мисалы 5 саатта 150 гектарга чейин поляны тейлей алат. Фермерлерге аябай эле көмөк болот. Анткени бул сууну да үнөмдөйт, убакытты да үнөмдөйт, жана химикаттарды, пестициддарды жакшы 80%га чейин үнөмдөсө болот ушул дрондор аркылуу. Демек бул дрондун милдети жер семирткич чачып берүү. Ооба. Бул дрондун милдети бул суюк дарыларды, пестициддерди чачуу. Азыркы учурда бул технологиялар Америкада жана Китайда кеңири тараган. Ушундай эле университетте магистратура окуп жүргөндө биз дрондорду алып ошо Кыргызстанга фермерлерге тартуулаганга биз кыялданып жүргөнбүз. Эми бул долбоор ишке ашып атат. Бул долбоор ойлойм Кыргызстан фермерлерине көп пайдалуулар алып келет. Анткени биздин долбоор эң негизги максаты бул фермерлерге ушундай технологияларды тартуулоо жана үйрөтүү, ушундай технология колдонуу, өзүндөрүн өзү кандай колдоно алат, биз ошондой методикаларды чыгарабыз, китепче чыгарабыз жана YouTube'дагы 22 ролик дронду кандай биринчиден тандап алуу, туура колдонуу, туура полядан буга миссия түзүү, анан туура пестицид, жер семчкенин дозасын тандоо. Чүй экологиялык лабораториясы 15 000 гектарга жакын аянтта жерде спектралдык анализ жүргүзүп, 5 000 гектар жерге дары чачуу менен фермерлерге агродрондор тууралуу кеңири маалымат жеткирүүдө. Лабораториянын бул аракеттери рынокторго чыгууну камсыздоо долбоору тарабынан колдоого алынды. Бул гранттык долбоорду рынокторго чыгуу камсыздоо долбоорунан аркылуу алдык. Жалпы суммасын айта кетсек, $140 000 түздү. Анын ичинен $100 000 биз грант катары алдык. $40 000 бул өздүк салым болду. Бүгүнкү иш-чаранын алкагында суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министри Бакыт Төрөбаевден агродрондор жана рынокторго чыгууну камсыздоо долбоору колдоо көрсөтүп келген кооперативдер тууралуу пикирин сурадык. Негизги кооперативдерге биригиш үчүн бир мотивация болуш керек. Эң негизги эмненин айланасында биригебиз. Мына мисалы азыр бул жерде бир кооператив ачты, азыр көрсөтүштү. Булар азыр 9 адам биригишти бир кооперативге. 3 адам мал жандыктар менен иштейт экен, 3 адам талаачылык жумуштарды аткарат экен, 3 адам техника менен иштейт экен. Мына булар бир кооператив болду. Абдан сонун жумуштарды аткарып келишет да. Ошон үчүн биз азыр бул жерде эмненин негизинде биз биригебиз жана кайсы биз мамлекет тарабынан мотивация көрөбүз. Акча каражатынан, жер жагынанбы, кунарсыз жерлерибиз бар, ошол жагынанбы кандай бир мына биз сиздерге шарттарды түзүп берип атабыз. Ошол негизинде сиздер кооперативге биригесиңер деп биз дагы сыртта турбай, биз дагы бир мындай демилге көтөрүшөкпүз.